Аллах Таала деген бизден бир гана жакшылык күтөт: жакшы маанай, сүйүктүү жар, сүйүктүү кызым, сүйүктүү балам, сүйүктүү ата энем, ушулар аман болсо экен деп. Андыктан географиябыз Кыргызстандагы дагы бир шаарыбызды камтып атат, кымбаттуу туугандар. Ал шаар — Көк Жаңгак шаары. Ушул Көк Жаңгакта төрөлгөн экен ушул Талант деген жигит. Талант деген жигит, өмүрү узун болсун. Бүгүн 11 май 2020-жыл. Андыктан баягы «аял жакшы болсо, эр жакшы» дейт. Аял күйөөсүн сүйсө, баласына жакындатканы да. Эгер аял киши күйөөсүн сүйбөсө, демек, бала чакасын алыстата баштайт. Андыктан ажырашуулар болот, жаман ойлор болот, пикир бузуулар болот. Ошондуктан Гүлсара деген жакшынакай биздин карындашыбыз бар экен Көк Жаңгактан. Анын жакшынакай Талант деген жубайы бар экен, жакшынакай кызы бар экен, Алина деген. Баардыгы азыр Көк Жаңгакта эмес, азыр Москвада эмгектенип жүрүшөт. Өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун. Андыктан ушул Гүлсара карындашым жана кызы Алина чогуу Талант атасыны куттуктап атышат да. Талант иним, өмүрүң узун болсун. Мени көрүп турасыңбы, кандай экенмин? Жапжаш, сонун. Тилектерим жакшынакай. Мен да сага ошону каалайм. Мен билем, сен менен акылдуусуң. Ошол акылга акыл кошулуп, сен акылыңа Гүлсара, сүйгөн жарың, акыл кошуп атат. Береке, баракелде. Ушундай аялдар, ушундай аял болуш оңой эле деп айтчу эле апам раматылык. Аял болбой, эне болуш кыйын депчи. Ошондуктан эне болуп, жакшынакай сүйүктүү жар болуп жүрө бер, Гүлсара. Талантбай, туулган күнүң кут болсун. Сенин туугандарың, жора жолдошторуң дагы баары куттуктап атышат бүгүн. Көк Жаңгак, угуп атасыздарбы? Бүгүн баарыңыздар Талантты куттуктаңыздар. Себептен география, демек, туулган жери Көк Жаңгак, чоңоюп өскөн жери, иштеген жери Москва болуп атат. Кандай бактылуусуңар! Москвага жете албай жүргөндөр бар, Кыргызстандан чыга албай жүргөндөр бар. Альхамдулилля. Мисалы үчүн, мен Москвада окуганда аз эле болчу, студенттер эле болчу, ишкерлер бар болчу, бир көп болсо бир миңдир эле. Азыр болсо 700 000, миллион деп атат. Андыктан туулган күнүң менен ушул ырды чын жүрөктөн кабыл алып кой, Талантбай. Талыкпастан иште, чарчадым дебе. Чарчадым деген бул шайтандын сөзү. Ошондуктан биздин куттуктоолор кабыл болсун. Гүлсара, жубайыңды жакшы кара, сүй, ушунчалык кубан. Себептенде алар, Алина кызың экөө сени куттуктап атышат, аалам куттуктап атат, Аллах угуп атат сеничи. Ошондуктан дайыма жарык маанай болуп, сулуу жигит болуп, акылдуу жигит болуп, үй бүлөнүн башы, төрү, президенти болуп жүрө бер. Чогуу бийлейбиз, э? Москва! Болсом бир аз арылуу, күчөйт сүйүү, сагынуу. Сен бар үчүн дүйнөдө жашайм бактылуу. Болсом бир аз арылуу, күчөйт сүйүү, сагынуу. Сен бар үчүн дүйнөдө жашайм бактылуу. Сендей жанды сүйбөдүм, сунуп сезим гүлдөрүн. Ар мүнөттө согот сен деп менин жүрөгүм. Эркем, жаш баладай эркелечи, менин эркем. Эч бир жанга теңейбейм, эркелечи. Жазданып жаш баладай эркелечи. Капа кылсам, кечирчи. Талант, эркелеп койчу кызыңа жана жарыңа. Сиз болсоңуз жанымда, жашоом гүлгө жайнаган. Эгер көпкө көрбөсөм, сизди кызганам. Сиз болсоңуз жанымда, жашоом гүлгө жайнаган. Эгер көпкө көрбөсөм, сизди кызганам. Кызганууга негиз жоктур, артта калды жаштык, шоктук. Сени ойлойм күндүр түндүр, сен өзүң супер. Эркем, жаш баладай эркелечи, менин эркем. Эч бир жанга теңебейм, эркелечи. Назданыпсың жаш баладай, эркелечи. Капа кылсам, кечирчи. Талантбай, туулган күнүң менен! Көк жаңгак, Москва, планета! Болсом бир аз арылуу, күчөйт сүйүү, сагынуу. Сен бар үчүн дүйнөдө жашайм бактылуу. Болсом бир аз арылуу, күчөйт сүйүү, сагынуу. Сен бар үчүн дүйнөдө жашайм бактылуу. Сендей жанды сүйбөдүм, сулуп сезим гүлдөрүн. Сени ойлойм күндүр түндүр, сен өзүң супер. Эркем, жаш баладай эркелечи, менин эркем. Эч бир жанга теңебейм, эркелечи. Назданыпсың жаш баладай, эркелечи. Капа кылсам, кечирчи. Эркелеп койчу, Талант. Ай, азамат, сонун эркелеп атасың. Туулган күнүң куттуу болсун, өмүрүң узун болсун, үй бүлөлүк бакыт каалайм сиздерге.